Саламатсыздар бы? Мен смешная цена магазиндеринен видео тартып атам. Бүгүн сиздерге кичинекей балдарыбызга кроссовкилердин түрүн көрсөтөм. Мынакей мондой кроссовкалар бар. Булар футбол ойногонго кийсе дагы жакшы, анан газонго дагы жакшы, 550 сомдон. Мына моделдери 500 сомдон. Мыналар дагы чөткөй, бул жери сеточный. Жазда, жайда кийсе дагы болот. Анан мындай сеточный дагы бар, тур. Булар болгону 300 сомдон. Жакта түр аябай көп. Мыналар болсо 400 сомдон. Школ, мектепке дагы кийсе боло берет буларды. Алар 700 сомдон. Сеточный. А мыналар болсо 500 сомдон. Размери болсо 30'дан баштап 36-37'ге чейин. Алсаңыздар болот. Мынакей мынау кыздар кыска. Мына светти кыздар балдар экөө тең кие берет. Бул жакта мындай сеточныйлар дагы бар, жайда летный. 300 сомдон бар болгону. Эки бул кыздарыбызга булардын размери 37'ге чейин, 30'дан баштап 37'ге чейин. Ошондо 1-класстан баштап 6-класска чейин размер тапсаңыздар болот. Мындай товарлар смешная цена магазиндеринде сатылууда. Ноокаттагы точкасынан видео тартып атам. Курговойдун жанында, Оптима банктын 2-нче этажында. Ал эми өзүгөндөгү точкабыз мосттун эле ылдыйында. Жалал абаддагы точкабыз болсо Гүл базардын жанында. Базар коргондо дагы филиалдарыбыз бар. Алар жана базар коргондо Орус базардын жанында жайгашкан. Ушундай мен көрсөтүп аткан товарлардын баары бар ал жакта. Мыналар 300 сомдон. Агы дагы бар.